Салам, достор! Жаңы проект старт алды, регистрация болобуз. Торо деп аталат. Регистрация болуш үчүн email, пароль жазабыз, андан кийин бул баскычты басабыз. Мен регистрация болуп койгом, ошондуктан логин, пароль жазып кирип атам. Бул жерде вип тарифтер менен иштешебиз. Вип тарифтердин баалары ар кандай. Дароо эле Englishтан русский языкка өткөрүп алайлы. Андан кийин бул жерден тарифтер менен иштешебиз. Тарифтерди проект бул жерден алсаңыздар болот, проектный залдан. Мисалы, вип 1 тарифи 10 доллар турат. Перезарядка дегенди басып, 10 долларга вип 1 тарифин алабыз. Андан кийин бул жерден, ой, 10 доллар дедим го, 8 доллар. Андан кийин бул жерди басып, «Купить сейчас» дегенди басабыз. Успешно покупка болду. Эми бул жерден назад чыгабыз, главный экранга барып туруп, домго барабыз бул жерден. Анан акчабызды бул жерден чыгарып кетебиз. Мисалы, 1.28 иштеп берди бизге. Пароль коебуз. Бул жерге болсо трон адресибизди коебуз. Трон адрести любой кошелек биржадан алсаңыздар болот. Мынакей, трон адрести койдум. Андан кийин «Подтверждать» деген баскычты басабыз. Биздин баланс ноль болуп калды. Акчабыз түшкүчө «Команда» деген жерден реферальный ссылкабызды алып, үч линия үчүн төлөп берет компания, иштесек болот. 8%, 3 жана 1% төлөп берет. Реферальный ссылкабызды ушул жерден скопировать этип алабыз. Бул жерден болсо биздин чыгарган акчабызды көрсөк болот. Чыгарган жана киргизген акчаларыбыз ушул жерде турат. Азыр болсо бул жактан бизге акча түшкөн түшпөгөнүн текшерели. Бул наушник турган жерден служба поддержкага кайрылсаңыздар болот суроолор болсо. Жана ошондой эле бул компаниянын Телеграмда каналы бар экен. Каналына кошуп, жаңылыктар менен кабардар болуп турсаңыздар дагы болот. Азыр бизде Бинанска кирип текшерели, бул аккаунттагы акчабыз түштүбү, түшпөдүбү. Мынакей, эми келди. Бирок неме боло элек, күтөбүз. Подтверждение боло элек, күтөбүз. Мынакей, түштү акчабыз, бирок риск бар. Риск бар экенин унутпаңыз.